Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Сак саламатсыздарбы, амансыздарбы? Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарында жайгашкан бытовая техника сатуучу дүкөндөн маалымат берем. Сиздерге даректи түшүндүрүп кетсем, мен турган жер Баткен шаарындагы Мурат Салихов көчөсү. Ориентирди айтсам, мына ушул жерде номер 57 кесиптик лицейдин жанында жайгашкан Океан дүкөнүнө келдик, туугандар. Азыр киребиз, бул жерде кандай бытовой техникалар бар, баалары канча, баарын сиздерге билип берем. Андыктан биздин чыгарылышты акырына чейин күзөтүңүздөр. Дал ушул Океан магазиндеги баалар менен тааныштырам. Магазин ээси бизди күтүп турган чагы, азыр сиздерге баарын бир сыйра билип беребиз. Бул жерде сиз издеген баардык товарларды тапсаңыздар болот. Мынакей, караңыздар, магазин аябай чоң, жакшынакай. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Так, магазиниңизге эми келип жатабыз. Бир сыйра бир айланып көрөлү, кандай товарлар бар. Жүрүңүз биз менен. Так, биринчи, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул газ плиталардан баштасак. Мыналар газ плита да? Газ плита бар да. 16 500 сом эң төмөнкү ценасы, эң жогорку ценасы канча? 18 000 эң. Жогорусу 18 000 сомго чейин, а? 14 000ден арзан. Мына караңыздар, 14 000 сомдон 18 000 сомго чейин мынакей түрү менен бар экен газ плита издегендер. Так, мына башка жол менен да алса болот, мисалы үчүн, сиздерден? Через банк, через банк. Через банк, а? Кайсыл банктарды көрсө болот, мисалы үчүн? Бүт эле Баткендеги коммерческий банктар. Баткен шаарында жайгашкан баардык коммерческий банктар менен келишимиңиздер бар, э? Хорошо, бир айланып чыгайлычы. Мына бул жерде, туугандар, караңыздар, аялдар үчүн издеп жаткан болсоңуз, мындай тигүүчүлүккө керектүү кол машиналарынын дагы түрү менен бар экен. Мына баасын билсек, мына 34 000 сом деп жазып коюптур. Баасы 34 000 сом. Эми сиздер наличка акча менен келсеңиздер, бир аз түшүп бериши мүмкүн, жакшы сүйлөшсөңүздөр болот. 34 000ден мынакей. А бул жерде бир аз арзаныраагы бар экен, бул 27 000 сом экен. Тандап алсаңыздар болот үч түрү менен. Бул тарабынан мынакей өзүңүздөр көрүп турсуздар, кичинекей, чоң болуп, кичинекейден чоңуна чейин мына сыналгылардын бүт түрү менен турат телевизорлор. Азыркы учурда баардык эле үйдө ушундай телевизорлор коюлуп калды. Мынакей бул жерде 11 000 сом деп турат. 11 000 сомдон 12 000 сом, 13 000 сом, ал эми 14 000, баасы жогорулап кете берет, 18 000 сом. Мына бул жерде чоңдору 22 500, 20 000 сом, 22 000 сомго чейин бар экен. Ал эми астында мынакей 21 500, 22 000. Эми бунун производствосуна карайбыз. Телевизордун каяктыкы? Китайский оригиналдар. Баары Кытайдын оригинал телевизорлору, а? Оригинал. Эми наличка акча менен келгендерге бир аз түшүп бересиздер, а? Скидкаңыздар бар, а? Бар. Скидкалар бар. Разница жок, банк, через банк наличка болсо дагы түшүп бере бересиз. Через банк наличка болсо дагы бир аз скидка кылып бересиздер, а? Мына. Баягы банктан болгон суммасы калды деген сөз жок сиздерде. Караңыздар, жакшынакай. Мына эми жылытуучу печкалар 1700 сом, ар кандай көлөмдө. Эми жаз келип калды, бирок ошондой болсо дагы эгер издеп жаткан болсоңуздар, келип алсаңыздар болот. Бизде жазда көпчүлүгү мороженое кылганга кызыгышат. Бул жерде атайын морозилкалар да бар экен, 24 000 сомдон. Мына бул чоң канча? 25 000? 23 000 сом, а? Мына эки эмеси бар, эки жагынан ачылат, 23 000 сом экен. Бул тарабында мынакей 1-марттан дагы морозилкалар келет. А 1-марттан, кудай буюрса, дагы жаңы үлгүдөгү морозилкалар келет. Акыркы үлгүлөрдөгүн алып келесиздер, а, кудай буюрса, а? Жаңы морозилкалар дагы дал ушул Океан магазинине келсеңиздер болот, 1-марттан дагы түрү менен дейт. Эки камералуу холодильниктер көрүп коелу. 23 000 сомдон сатылып жатат. Эми скидкалары дагы бар. Сүйлөшөсүздөр, көрөсүздөр. Бул жерде мынакей 4000 сомдон, 4500 сомдон, 5000 сомго чейинки баада духовкалар дагы бар экен түрү менен. Бир камералуу холодильниктер дагы көрүп берели. 23 000 сом, 23 000 сом, 24 000 сом. Холодильниктер каяктыкы экен? Россия. Россияныкы, а? Гарантиясы менен бересиздерби сатканда? Гарантия. 3 жыл гарантиясы менен. Гарантиянын талонун жазып бересиздер, а? Жазып беребиз. Мына, вообще сон идеал. 3 жыл гарантиясы менен аласыздар. Акча сактайын дегендерге, мына, туугандар, караңыздар, 7000 сомго сонун темирден болгон, материалы өтө качественный сейфтер бар экен. Мына, 7000 сом. Сейфтин дагы түрлөрүн алып келесиздерби? Кудай буюрса, дагы түрү менен болот. Ал эми мынакей үйгө керектүү кадимки корзинкалар, буюмдар, бүт баарыны дал ушул Океан дүкөнүнө келип тапсаңыздар болот. Андан сырткары бул жагында мына пылесосторду дагы көрсөтүп кетсек, 4500 сомдон 4700 сом, кымбаттары 6300, 7000 сомго чейин, 7500 сомго чейин бар экен. Андан мына эң кымбаты, бул жанагы производствосуна карап бааланат. 3 жыл гарантия, булар российский пылесос. Бүт баары 3 жыл гарантия, российский экен. Мына, 8500 сом. Эң алдыңкыларыны көрсөк, мынакей, 9500. Мына Samsung үлгүсүндөгү, маркасындагы пылесостор, булар 10 500 сом. Ал эми стиральный машина, кир жууп отурган машиналардын дагы полуавтомат, автоматтары менен, түрү менен турат. Мынакей, 34 000 сом. Мына 34 000дик автоматтарбы? Автоматтар А мыналар бүт баары автомат. 32 000 сомдон 27 000 сом, 25 000 сом автомат кир машиналар. Азыркы учурда баардык эле келиндер, аялдар, эркектер да ушундай автомат алганга кызыгып калышты. Үйгө ушундай заманбап, акыркы үлгүдөгү автомат кир машиналарды коюп колдонсоңуздар болот. Мына, бул магазин жакшы экен, туугандар, мага жакты. Бул жакта мынакей электроплиталар 3000 сомдон 2000 сом, бир көздүүлөр 2000 сом, эки эмеси бул 3000 сомдон экен. Кичинекей кир машиналар 6500 сом. Мына, эң кичинекей, караңыздар, 5000 сом экен, чакан, кичинекей. Бул жерде 4500 сом. Бул дагы эми бул бир жерге алып барганга, бир жерде мындай убактылуу колдонгонго, жараганга жакшынакай эле кир машина, автомат кир машиналар. Мына, 8800 сом. Бул дагы стиральный машина экен. Так, бул жагында, туугандар, караңыздар, ар кандай электропечкалар, андан сырткары мынакей, көрүп турасыздар өзүңүздөр, сакал мурут ала турган машинкалар, бүт баарыны ушул жерге отдельно коюп коюптур, үтүктөрдүн түрү менен. Үтүктөр дагы бул канча сомдон? Булар баага жазылбай калыптыр. 1500дөн 1000 сом. 1000 сомдон 1500 сомго чейинки, 2000 сомго чейинки түрү менен бар. Үтүктөр дагы 1000 сомдон 2000 сомго чейинки түрү менен бар экен. Фендер турат. Ал эми бул жагында мынакей копилкага кызыккандар мына ушундай короздун, аттын сувенирлерди алып туруп, силер копилка катары дагы колдонсоңуздар болот. Негизи жакшы. Ал эми кайсынын жакшы. Бул жерде, туугандар, мынакей, азыркы учурда эң керектүү нерсе бул душ. Бир убактылуу колдонгонго, бир жерге койгонго 13 000 сомдон мына ушундай атайын даяр душтар бар. Караңыздар, душтун түрү менен дагы ушул жерден алсаңыздар болот. Андан сырткары үйгө установка кылганга бул жерде мынакей Аристондор бар экен. Аристон могу, так, 50, 80. 50 литрби мыналар? Мыналар 50, 50 экен, 8500 сом 50. Бул жакта 80дерин караңыздар, 80 литр суу бата турган 9500 сом түрү менен Аристон. Бул дагы 9500 сом, 10 500 сом. Бул дагы неме, урматтуу көрүүчүлөр, сапатына карап бааланат негизи. Мен айтат элем, кымбат товарды алсаңыздар, бул демек сапаттуу товар. Арзандын аты арзыбайт деп коесуз го жанагындайчы. Ушундай кылып баалап алсаңыздар болот. Эң кымбаттары мынакей 10 500 сом, 11 500 сомго чейин Аристондун дагы түрү менен. Ал эми бул жерде кичинекей бар экен. 30 литр. 30 литр чыгат окшойт, э? 30 литри 7000 сом дейт, туугандар. Мына ушундай, мен, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен бирге көпчүлүк комментарийде сурады, бытовой техникалардан бааларын билип бересизби дегенден, мен Баткен шаарына, дал ушул атайын Океан дүкөнүнө келдим. Сиздерди да чакырып кетем, келип туруп ушул жерден соода кылсаңыздар болот. Товардын түрү менен бар экен, эң жакшысы ассортимент көп. Сиздер каалаган товарды сатып алсаңыздар болот. Банк менен, банк аркылуу дагы кредит жолу менен алсаңыздар болот. Ошондой эле наличка акча менен келсеңиздер дагы скидка, арзаныраак кылып берет экен. Мен жыйынтыктайм. Сизге рахмат. Все, ишиңизге ийгилик. Элге жакшы кызмат кыла бериңиздер. Кудай буюрса, мартта жаңы товарлар менен дагы келип таанышып кетебиз, кудай буюрса. Бизге уруксатыңда, э? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен жыйынтыктайм. Баткен шаарында Мурат Салихов көчөсүндө номер 57-лицейде жайгашкан дал ушул «Океан» дүкөнүнө келесиздер. Эгер суроо талаптар болсо, экрандагы телефон аркылуу дагы байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө!